Ассалому алейкум, Facebook колдонуучулар, ассалому алейкум, багбандар жааматы, саламатсыздарбы? Биз Ноокаттабыз. Мына Ноокат районунун атагы чыккан алмалары сатылган жерде турабыз. Мына бул жерди карасаңыздар, Крипсон деген алма турат эң жогоруда, Превосход, анан мына Бойко деген, мына сары алма, мына Голдендер, Золотой ранет, мына астында Превосход. Мына эми мынага көңүл бөлүңүздөр, туугандар. Биз азыр силерге багбанчылык, ыргалдуу багбанчылыкты сунуштап атабыз да. Ыргалдуу багбанчылыктын алмалары момундай крупный болот, чоң чоң болот дагы. Бул себеби дегенде, мына өзү алган алманын баардыгын багып туруп, граммын дагы чоңойтот, граммынан сырткары анан кийин өзүнө вкусовой качествосын да бере алат дагы. А биздин мына бактардын алмалары мынандай майда болуп калат, майда, мындай болуп, кичинекей болуп калат. Ошон үчүн биз сунуштап аткан ыргалдуу багбанчылыкты жасай турган болсоңуздар, алмаларыңар жалаң чоң болот, чоң и товарный вид, аябай жакшы, мындай сапаттуу, сатылганда дагы жакшы сатылат. Мына ушуга аракет кылыңыздар, туугандар. Ыргалдуу багбанчылыктын жасай турган болсоңуздар, бир эле гектардан эң эле аз алганда уже 40 тонна, 30 тонна, 40 тонна алма аласыздар. Азыркы жасалып аткан, мына тээ жерде ылдыйда көрүнүп турган мына алмалар, мынанда турган бир гектарына өтө аз батат. Анан дагы бир немеси, аларды териш кыйын, аларды дарылаш кыйын. А эгерде биздин сунуштап аткан алмаларды отургуза турган болсоңуздар, булардын бойлору эң өсүп кетсе 4 метр болот. Аларды териш, дарылаш, аларга сугат коюш, баардыгы жеңил. Мына алмалардын түстөрү дагы аябай жакшы чыгат. Кел, иним, алма канчадан? 100дөн, 250 сом. Тигилер 250бү? Өтөдө. Бир челек 250 сом ба? Канча килограмм чыгат? 3 килограмм. 3 килограмм. 3,5 килограмм айланасы. 250 сом. Мына майдаларычы? Булар 100 сом. Булар 100 сом, э? Бул алмалар 100 сом.